Бул тарыхта улуктайтын кино туунда. Кешели бери элибиздин бардык кинотеатрларында Алмаз Кылыч фильми жарык көргөн болатын. Алаш жұртынын алгашкы кезеңин сүрөттөйтүн киного азырдын өзүндө тарыхчылар оң баасын берип отур. Әрі отандык фильмге баруучулардын карасы калың, көрөрмөндөрдүн оюн тыңдап кайткан тилшибиздин бейне материалы. Тарихи фильм эгемендиктин ширек асырлы мерекесин тартуу. Казак хандыгынын калай курулгандыгын айыштайтын туунда Ильяс Эсенберлиндин Көчмөндөр романынын желиси боюнча түзүлгөн. Режиссер Рүстөм Абдыраш, жоба автору элбасыбыз Нурсултан Назарбаев. Фильмдеги окуя желиси 15-чи асырда өрбөйт. Әбілқайыр хандыгынан бөлүнгөн Керей мен Жәнібек хандар казак хандыгынын иргетасынын калануу туундунун негизги аркауы. Көрөрмөндөргө жол тарткан фильм алгашкы күнүн ак көрөрмөндөр көз айымына айналып отур. Bu yerde bizim atababalarımızın kalay olsun, yerde jağılıp, jağın kalay kaldırganın beri. Jaksı tüsü, jaksı kırgan kino, jaksı artistler, özel rollerin jaksı oynayıp. Öte jaksı kino. Negizi bizden kazak halkının barlık tarihin, barlık tarihin tegiz körsetip otur. Tarihi kino, öte jaksı serialdır. Sözün üstünde kiygen kiyimderi, kadınğı bizden kazaktın burungu salıp dastırın, burungu kazakımızın ruhun jaksı körsete bergen koy. Кино туундуна тамашалоого келгенде тарихи маңыз бар фильмдеги артисттердин ойноо кабилети жогору экендигин айтат. Ал шаардагы кинотеатр башчылыгы аталган туундуна 6 ай бою күткөн тилге тиек этти. Себеби кино өндүрүсүнүн басым көпчүлүгү шетелден келетин болгон соң отандык кинолордун көбөйүү бизди кубантат деп отур. Сондай ак касса кезекке толтурууда. Билет куну да кол жетимде экен. Окуучуларга 600 теңге, студенттерге 800 болса, эрисектерге 1000 теңге көлөмүндө. Кинога адамдар өтө күчтүү келип жатат. Жаксы келип жатат. Залдар толуп жатыр. Биз бундай киного биздин тарабыздан сурааныс бар экенине биз де кубанып жатırбыз. Бул кино бизде 3 апта көрсөтөбүз. Кудай кааласа 3 апта көрсөтөбүз. Ага. 3 аптага чейин тарабыздын баары келип көрүп үлгүрөт деген ойдобуз. Халыктын сурааныса байланыштуу го, эгер халык тагы да сурап жатса, бизге аны ары карай жалгастырабыз биз. Алмаз Кылыч фильмі Алматы облысы аумағында түсірілген. Керей мен Жәнібек хандардың елік жолы дәріптелетін көркін фильм түсірілімі 5 айға созылған көрінеді. Фильм эпизодтарына 500-ден астам актер жұмылдырылыпты. Ал көріністерге 30 нысан пайдаланылған. Оған қоса фильм 25 жаңа музыкалық туындымен әрленді. Айта кетейік, аталған фильм еліміздің барлық кинотеатрларында 3 апта бойы жалғасады. Нұрлан Асқар, Шыңғысхан Кеңесхан, 7-7 News.